Чаңгеттин чокусунда. Ассалому алейкум, урматтуу кыргыз элим, амансыздарбы? Бүгүн дагы бир кыргыздын ата салты болгон аш берүү жөрөлгөсү Чаңгеттин чокусунда өтүп атат. Эртеге 5инде чоң улагы, Артурдун атасынын ашы. Анда эмесе баарыңыздарды эртеңки улакка чакырабыз. Бүгүнкү аштын жүрүшүнөн сиздерге бир кыскача көрүнүштү тартуулап берейин. Бул аш берүү салты атадан калган кыргыздын эзелки мурасы. Ушундай эл ичинде биримдикти, ынтымакты, тууганчылыкты чыңдаган, бекемдеген жакшы бир жөрөлгө. Анда эмесе каналга катталып, лайктан басып, жакшы сөздөрдөн жазып, ушул биздин видеолорубузду таратып өтсөңүздөр да болот. Анткени бул атадан калган салттарыбызды жоготпой сактап, бизден кийинки муундарга дагы өткөрүп берүү ар бир адамдын жана милдети болсо керек салтыбызды. Мына ушул жака аксакалдар келип атат. Саат 9 болуп калды азыр. Саат 10го катым экен. Мына Чаңгеттин чокулары. Мындай кетсең, мына тоонун арт жагы, ылдый жагы барып этегиракта. Мына ушул жерге төө келиптир. Сорун калган өзүнүн төөсүбү же элден келгенби, азыр көрөбүз. Мына ал жактарга тайдар көбөйүп кетиптир бирок. Ошонун ичинде тайлар чогулуп атат. Каякта бир тай? Сорундар экен. О жакта экен. Сорундар бар экен, жанакы элден келип аткандар бар экен, а? Алып кел. Киргизип коелуңуз эмнерге? Кашан ичинде? Үч кыргыз үй. Төрт кыргыз үй тигиптир да Артур. Бул жакта жанагы жөрөлгөсү аялдардыкы. Биз бул жактарды эркектердин эмесин тартып коелу, а? Мына жерден келген конокторго кой карма берип атат. Конокторун алышат, койлорун алат, кете берет. Нар жакта ошо сорун тайлары бар экен, элден келген тайлар бар экен. Сорунга сайылган машина. Машина өтө көп келди. Мынун Артур жакка чыккан өтө бийик экен да. Мунун ылдыйында өтө көп машина калды. Мына долонобу? Мына сүрөттү карачы. Мында дагы токулгалуу ат келе атат. Тайлар тээп өлтүрбөйбү бул? Артурдун абалары окшойт булар. Артур баа палвандын туугандары, Мырзабек палвандын. Кызмат болуп атат биякта. Ашты басып коюптур Артур. Кызматтагылары тартайын. Мына экөө катуу кызмат кылып атат экен, Мукуш менен Марат. Алып атасыңар кызматты. Ашты басып коюптур. Катуу кылганы ушубу? Жакшы кеди. Кызмат жакшы да айылдагы. Экинчи ашты буяка бастырып. Мына жакта жанагылар. Могу кайфты кылып атат короз. Чучук, казы, карта, эттер. Карачы мына жакта. Даяр экен да бар. Аксакалдарга. Мунун ичинде чучуктарын карачы, казы, картасын. Кеменин ээси Артур. Кеме ушул жерде турган. Азыр кийин эмеге кетти го. Ылдыйга, үйүнө, дөмөр жака. Пакеттер катат аксакалдарга. Ушу газелдин ичинде бир пакет газ, бир газель пакет бар экен да. Эй, чай ака, чай, эй, чай киргиз. Чай жок, чайнек болсо. Ал эми жакта бошотуп апаргыла мени. Сыймык, чайнек алып кел, чайнек. Эй, чай алып калган, үйдө чайнектерди алып келсеңер, эй. Эй, жеңе. Баягы кече чайнек келди деп атты эле го, берсең мынака. Эй, чай алып келгиле. Палван тауып қоса тауып кеткін, ей. Ей, чай бер, ей. Ей, Беки, ей, Беки. Маны багы көп экен, мана. Qancha to'yga chiqsa, o'shancha shirinlashib, tozalashib boraverar ekan. O, qizil o'ngirni baralab yeb qo'ygan. Ba'zan yo'qmaydi. Узакка барып тамаша кыласыздар. Орындары чоң, жакшы болот. Макул. Өзүнө такманак сайлай. Коң болдуму? Эти келет ал. Эки табак берип калачы көч табак. Көч табак тап келе, көч табак. Макул. Өзүнө такманак сайлай. Коң болдуму?